Замандаш партиясы Кыргызстандагы ата мекендик өндүрүшчүлөр ассоциациясы менен биргеликте Кыргызстандын 100 мыкты өнүмү долбоорун ишке ашырууга старт берди. Кыргызстанда өндүрүлгөн 100 өнүм тамдалып, ал 7 тилде жарык көрчү каталогго кошулат. Долбоор Кыргызстандын экспортун кеңейтүүгө багытталаарын айтышты. Мына 7 тилде болот. Каталогдун ичинде, Кудай кааласа, биз ойлоп атабыз, дисктин ичинде электрондук версиясы дагы камтылат. Ал электрондук версияда Кыргызстан жөнүндө чакан презентация болот. Эми ачык айтканда, өзгөчө мамлекеттик кызматкерлер сырт жакка чыкканда, ошо жолугушууларда өзүлөрүнүн жардамчыларына, кол алдындагыларга презентация жасап берип алгыла деп суранышат эмеспи? Ал эми биз ушул каталогдун ичине баардыгын камтып киргизели деген максат бар. Бүгүн Кыргызстанда бул иштелип чыккандан кийин апрель майда дагы бир презентация кылабыз. Элдин сунушунда бергенде парламенттин 120 депутатына, төрагасына, премьер-министрге, ар бир министрликтерге, агентство ведомствонун жетекчилерине, губернатор, аким, мэрлерге, ошол эле учурда 50ден ашык, 57 жогорку окуу жайы бар, ар биринин ректорлоруна, совет окуу жайлар да көп сыртка чыгышат. Андан тышкары Кыргызстанда 500ден ашык мейманкана бар. Ар бир мейманканада ушул каталог турушу керек. Биздин өнүмдөр деп туристтер көп келип атат. Авиалиниялар менен сүйлөшүлө жүрөт. Биз ойлоп атабыз, Кудай кааласа, самолеттун бортторуна журналдар туруш керек. Көп миграциялык агымдан улам абдан көп диаспоралар түзүлгөн чет жакта. Анан ошо ар бир диаспорага жеткенде кылып каталогдорду чыгарып бергенге биз далалат кылабыз. Бүгүнкү иш-чарага Кыргызстанда өндүрүлүп жаткан азыктар, буюмдар дагы көргөзмөгө коюлду. Алардын катарында Кыргызстандагы эң мыкты ири балык чарбасы Тянь-Шань форелинин дагы балыктары коюлган. Балык чарбасынын жетекчиси Илгиз Шаменовдун айтуусунда, Кыргызстандын таза сууларында өскөн форель балыктары келечекте чоң пайда алып келчү Киреше булагына айланат. Өндүрүлгөн товарлар боюнча биз ошо Тянь-Шань форель деген ошол биздики. Биз эме кылабыз да, икраны Европадан алып келебиз. Италиядан, Франциядан, Турциядан, анан Даниядан, Польшадан алабыз. 5-6 мамлекеттенчи. Икрасын алып, радужный форельден. Өзүбүз инкубация кылып, анан товарный балыкка чейин жеткизебиз. То есть, начиная от икры, заканчивая товарной рыбы дегендей. Андан сырткары Кыргызстанда инкубационный чоң цехтердин бири биздики. Биз Кыргыз Республикасы боюнча малёкторду инкубациялабыз ушул форельден. Ошону бүт республика боюнча жеткизип, доставка кылып беребиз. То есть Кыргызстанды малёк менен биз камсыздайбыз да. Андан сырткары осётр, русский осётр деп жаңы алып келип өстүрүп баштадык. Бул Кыргызстандын биздин условияга абдан ылайыктуу балык экен. Баасы дагы абдан кымбат турат, анан суроо талап да жогору да. Ошону дагы алып келип азыр баштадык. Кудай буюрса, ушул осётр менен форельди биз алып, анан эмки жылдан баштап экспортко алайлы деп атабыз. Быйыл 2019 баштап экспортко чыгарабыз. 3500 дарыя бар, 52 суу сактагыч бар. Водохранилищаларында 52 бар да. Бизде республика боюнча 600 000, 700 000 тонна балык өстүрсөк болот. 600 000, 700 тонна балык өстүрсөк болот. Аны ошол балыкка жеткенде уровень. Азыр Кыргыз Республикасынын бюджетинен дагы чоңураак акча да. Общий бюджеттен дагы чоң акча. Ошол үчүн азыр мамлекет жакшы внимание кылыш керек бул тармак аквакультурага. Анткени бизге суроо талап дагы анткени форельге жогору болот да. Бизде сууларда возможность бар. Биздин суунун баары тең таза, экологически чистый балык натуральный болот да. То есть биз Кытайга жана ЭЭП өлкөлөрүнө экспортко мүмкүнчүлүк бар. Ошону биз баштап аквакультураны өнүктүрөлү деп азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз. Хозяйстволорду салып атабыз.